Саламатсыздар ба? Тез жардам? Мамасадов көчөсү, 2-үй. И чоң рахмат. Балам. Чакырбай эле койчу. Мен жакшы элем. Апа, дене тааңыз көтөрүлүп жатпайбы? Балам. Азыр келишет да сиз үлдөткө чалдыгыпсыз деп мени алып кетишет. Өлсөм жөнөлөйүн балам. Элге шерменде болбой эле. Апа, мен сизди алып кетсин деп чакырып жаткан жокмун. Алар келип сизди дароо эле алып кетишпейт. Текшерип көрүп, ошого жараша жыйынтык чыгарат да. Саламатсыз беле. Өзүңүздү жакшы эле сезип жатасызбы? Ооба кызым, мен жакшы элем. Келиңиз текшерели. Эне, сизде баары жакшы. Болгону асмаңыз барып турбайбы? Ооба кызым. Бир аз кыймылдап койгонумдан окшойт. Айылдашыбыз каза болуп. Ошого барып келип эле жатып калдым. Эне, аныңыз туура. Кыргызда салтты катуу кармайбыз да. Бирок учурда көрүп атасыз, күндөн күнгө бул илдет көбөйүп жатат. Андыктан той топурга, тажияга, базарга чыкпай эле турганыңыз туура болот. Себеби өнөкөт оорусу бар жана жашы улгайгандарга тез жугушу мүмкүн. Ошондуктан үйдө болуп, өзүңүздү абайлаңыз. Рахмат кызым.